Ар жыл сайын үздүк өтөт бул мектеп. Ал анткени окуучулар келишет. Таңыркаган, чоочуркаган бөбөктөр бир жыл өттү, баарын билем мендешет. Биринчи сентябрь демалыш күнгө туура келгендиктен, быйыл жаңы окуу жылы 2-сентябрда башталды. 2019-2020 окуу жылында Кыргызстан боюнча 2265 мектеп иштесе, алардын 97 Бишкек шаарында жайгашкан. Алардын ичинен бүгүн биз Бишкектин Арчабешик конушундагы номур 79 мектепке баш бактык. Мектеп босогосун алгач ирет аттаган окуучулар менен алардын ата-энелеринин кубанычында чек жок. Ага далил Айнура Сүйүндүкова менен анын кызы Айдай. Эне баланын айтымында алар бир ай мурун мектепке даярданып баштаган. Төрт балам бар, эки кыз, эки уулум бар. Бул эң кичүүсү. Үч балам тең ушул жерден окуган, ушул жерден билим алган. Анан бүгүн биринчи класска келип отурабыз. Түнү менен уктабай даярданып, кызым экөөбүз толкунданып. Канча жыл болсо да бар биринчи класс эсинде калат баланын. Атың ким сен? Айдай. Айдай. Майрамың менен. Рахмат. Сен бүгүн коңгур какпадыңбы? Анан коңгур каккан кандай экен? Жашы экен, эле толкунданып кактым. Алдыда дагы ушул мектептен эмнелерди күтүп атасың? Эми мен болсо класташтарым менен достошуп, баарды сабактан 5 алып, 11-чи класска чейин кызыл диплом алып. Мен апаман качан мектепке барам деп сурай берчүмүн. Эми бүгүн келдим. Эми келечекте жалаң бешке окуйм. Кандай даярдандың мектепке чейин? Эмнелерди окудуң? Сабак окудум, математика жаздым, китеп окудум. Мектепке биринчи жолу келатам. Достор менен тааныштым, мугалим менен тааныштым. Бак жак мага өлө жакты. Биринчи жолу партада отуратам. Ооба. Бешке окуйсуң. Ийгилик анда окууңа. Рахмат. Биринчи жолу биринчи класска келгенде аябай кубанып келгени да бар, ыйлагандар да бар, качкандары да бар. Ошонун баардыгын тартипке салып, үйрөтүп, ата-энеси менен бирдикте бир 10 күндүн ичинде кадимкидей мектепке шашып келип калышат. Ошо мурунку жылга караганда булар даярдоо группасына барышат. Бүт даярданып, мурда тамга тааныбай келгендери бир 10% болсо, бүт баардыгы тамга таанып окуганга даяр болуп келишет. Мектепти, мектеп жөнүндө, китепкана жөнүндө, ата-эне жөнүндө, айлана чөйрө жөнүндө баардыгын ошол даярдоо группасынан түшүнүп келет. Бул дагы мугалимге ата-эненин жардамы. Арчабешик конушундагы номур 79 мектепте жалпысынан 1500 окуучу билим алат. Быйылкы жылы аталган мектептин башталгыч классына 150 окуучу кабыл алынды. Алардын төртөө кыргыз тилинде, бирөө орус тилинде билим берет. Мектеп директору Назгүл Кубатбекованын айтымында окуучулардын 90% ички жана тышкы мигранттын балдары. Быйылкы жылы биз 150 окуучу биринчи класска алсак, анын 90 балазы квартиранттын балдары экен да. Биринчи көйгөйүбүз бул биздин квартиранттын балдары да. Себеби булар деген турмуш шартына байланыштуу. Бул жерде жумуш болбой калса, башка жака көчүп кетип, баланы алып кетип калышат да. Мына ошондуктан бизди аябай ушул проблема көпкө жаратат. Анан ошондой эле тышкы мигранттын балдары. Ал да бизде 28% түзөт. Ал тышкы мигранттын балдары деген эмне? Булар ата энеси калтырып кетет да, туугандарына, чоң энелерине. Биз ошолор менен да иштөө биз үчүн абдан кээ бирде оор проблеманы жаратат. Ошондуктан биздин мугалимдер коллективи ата эне дагы ролун аткарабыз да, даже түнү күнү үйлөрүнө барабыз кээ бирдечи. Ушинтип аябай ушундай бизде кырдаалдар болуп калат.